Вау, чынеле мындай эч ким жок экен, укмуш. Сан-Франциско көчөлөрүндө илимий фантастикалык тасмадагыдай нерсе болууда. Эл мындай толук автономдуу робот таксилерди колдоно алышат. Кээ бирлерине абдан жакты. Буга ишене албай турам. Бирок технология даярбы? Аны билүүнүн бир жолу ушул таксилердин бирин кармоо. BBC аны сынап көргөн алгачкы медиа уюмдардын бири. Чын менен таң каларлык. Мен жарыш жолунда жатайын сыноочу жайды эмес, Сан-Францисконун так ортосунда баратам. Унаа толугу менен автономду, фантастикадай укмуш. Ошол учурда бир аз тынчтанасың. Айдоочусу сунаалардын баарында лазер жарыгы, радар жана камералар орнотулган. Биз жасалма акылды колдонобуз. Андыктан мунун баары биригип, айланабыздагы дүйнөнү жакшы түшүнүп калат. Бирок дайым эле андай сезилген жок. Бул эми кызык. Алдыбызда автобус, сол жакта унаалар баратат. Эмне кылар экен? Сол ковурду. Оң жакта дагы бир автобус пайда болду. Унаа чын эле эмне кыларын билбей калды. Артыбызда бир унаа келе жатат. Бул жаман айдаганга жатат. Жаңы эле бул робот таксини мактайын деп жаткам, эми тынчтанып турам. Круз унаасы бул жылы Сан-Францискода бир нече жолу жол кырсыгына кабылган. Көпчүлүгү олуттуу эмес, бирок июнь айындагы кырсыктан кийин программалык камсыздоосу иштен алынган. Айрымдар мындай айдоочусуз унаа менен шаарда жүрүүгө али эрте дешет. Мындай унаалар дагы деле сыноо этабында. Компаниялар бул унаалар көйгөй жаратпайт, жолдо кырсыкка туш болбойт же жабыркатпайт деген сыяктуу ачык далилдер менен элди камсыз кылаарына ишенебиз. Мындай жаңы уникалдуу продукцияларыбыздын ишке киргенине 6 ай болду. Ошондуктан азырынча кемчиликтери чыгышы мүмкүн. Биз коопсуздук көрсөткүчтөрүбүз менен сыймыктанабыз. Текшерүүчүлөргө тынбай маалымат берип турабыз. Круиз компаниясында коопсуздук өтө маанилүү. Коопсуздук маселесине карабай, Круиз компаниясы тез арада унааларды көп чыгарууну көздөйт. Эгер баары ишке ашса, мындай таксилер кадимки көрүнүшкө айланмакчы.